жана ар чалышты канча күн бою өткөр үчүн кийим ошону сунуш деп кана ким айтат ошо. Биздин чыгармачылык топ окуу жайга барганда Манас таануу сабагы болуп жатыптыр. Студенттердин 80% шаардан орус мектепти бүткөнү менен сабак кыргыз тилинде. Жаштардын мамлекеттик тилге болгон кызыгуусу жакшы, бирок алар эне тилде билим алууга расмий тилдегидей окуу китептери кенен эмес экендигин жашырбайт. Каласа кыргызча жооп берет, каласа орусча жооп берет. Ал студенттин жеке эрки. Мисалы окуунун семестрлерде модуль жазылат, экзамен жазылат. Эч ким мисалы көбүнчө мисалы айылдан бүтүп келген студенттер да бар да. Аларды мисалы орусча билбесе орусча жаз деп ал мажбурлап ыктабайт да. Мына тескерисинче ким мисалы кээ бир мугалимдер бар кыргызча жазсаң эмени көбүрөөк бал алат да. Окуу жайда акыркы 2-3 жылда мамлекеттик тилге болгон мамиле өзгөрүп, сабактар гана эмес, иш кагаздары ал тургай илимий даражаларда кыргыз тилинде жазыла баштады. Бирок толук мамлекеттик тилге өтүү үчүн дагы эмгек керек дешет мугалимдер жамааты. Мен политология сабактан берип издейм да уже китептерди. Мисалы кыргызча кандай китептерди биз студентке берелик деп. Кыргызча китептер бир эле эки үч китеп болбосо китептер жок. Ошон үчүн биз көбүнчө мына англис тилинде мына балдар жакшы билишет биздечи. Аларды беребиз, анткени заманга талаптуу китеп бериш керек деп. Академиядагы мамлекеттик тилге болгон мамиле Алмазбек Атамбаев тарыхчылар менен жолукканда айтылган. Ошол эле жерде мамлекет башчы андагы маселени тез арада чечүү тапшырмасын берген. Мамлекетти түптөш үчүн эң эле биринчи башкаруу академиясынан, мамлекеттик башкаруу академиясынан ишти башташыбыз керек. Ошол жерде баардыгына үлгү болуш керек, баардык окуу жайларына. Академия управление боюнча айтылды, бир да сабак кыргыз тилинен башка кыргыз тилинде жүргүзүлбөйт деп. Анда мындай академиянын башкаруучулары орунда иштеш керек менимче. Албетте биз бул академияны өткөрүп берейин деп атканбыз билим берүү министрлигине реформага. Мындан улам жыйында мамлекетти түптөөдө жана аны өнүктүрүүдө биринчи кезекте тилди жана маданий баалуулуктарды сактоо башкы маселе экендиги айтылды. Бул үчүн баардык комиссия мүчөлөрү татыктуу программаларды даярдашы керек. Элиза Нурматова, Алтынхан Бабаев, Коомдук, Биринчи канал.